Бакыт кут кайрылам кары жашың эй. Кааломдук, сөзүмдүк кылымдар келген айтылып, ошол кыргыздын кымбат атулуп. Бир кезде кога заманда бириндеп кеткен чачылып, багына кыргыз элимдин баатыры Манас туулуп, баштарын кошкон чакырып, абасы Бакай Кошойду алдына жүргөн баш кылып. Ошол акылмандардан калган сөз, аталардан алган сөз: адал эмгек, ак ниет ар инсанга балбан сөз. Алла Таала жараткан, ак тилиңе салган сөз, ырыс алдың ынтымак, ырахатка канган сөз. Ынтымак, ырыс бирдикке, ыйман бак таалай энчилешип. Топтоштурган ынтымак, бетме бет каршылашканды достоштурган ынтымак, акыйкатты чындыктыңа окшоштурган ынтымак, бейбаш бейжай жаңжалдыңа токтоттурган ынтымак, жакшылыкты, кубанычты жандап бир жүргөн ынтымак, жаш карыга биримдик арнап бир жүргөн ынтымак, жамандыкты жанынан ошол айдап бир жүргөн ынтымак, жадыраган мемиреп жайдай бир болот ынтымак, жан жаныбар баарына балдай бир болот ынтымак, жанып турган жаркырап шамдай бир болот ынтымак, жактырбаган чыр жерге барбай бир коет ынтымак, ойлогонду, максатты орундатат ынтымак. Оомин деп аттансаң, ошол жолуңду ачат ынтымак. Жарытпайт, таңырбаган жараң айыкпайт, ысык дос жолдош алыстайт. Ынтымак жакшы, ырк жакшы, ынтымактуу журт жакшы, кадырлашкан калк жакшы, каадаң урмат салт жакшы, карадан көрө ак жакшы, кашаңдардан бат жакшы, камчыга добул сап жакшы, карыны ток, кайгы жок, калк жыргаса жап жакшы, калкты тегиз башкарган калыс улук баш жакшы. Эл жерим гүлдөп өссө экен, ошоң эне аталар айтмакчы. Ынтымак жакшы, ырк жакшы.